Жапон күрөшүнөрө чыныгы философия жана чабуулсуз күрөш дзюдо менен байланыштуу. Бул спорт көбүнчө балдарды жана алардын ата-энелерин кошо кызыктырат. Дзюдо өз ыкмалары менен баланы физикалык жактан да, руханий жактан да эң сонун өнүктүрөт. Анын мүнөзүн жана жеңишке болгон эркин бекемдейт. Аганы көрүү ийне өсөт демекчи, Нурсултан дагы агасы дзюдого барып жүргөндө кызыгуусу артып, мектепке келери менен спорттун ушул түрү менен машыга баштаган. Мен окуйм мектепте креатив талим билим берүү комплексте 2 классмын. Садикте болгондо байкем биякта болгондо анан дзюдого баргам, мен дагы келгем барганга. Анан школго келгенде мамама айттым, дзюдого мени алып барып коюңузчу, анан алып барды. Анан жагып машып калдым. Мен дзюдоду өзүм тандадым. Бир жолу катуу чап салды, анан ыйлагам. Мен башка мектептер менен күрөшкөндө переживал, анан эже айтты мага, не переживай, жөн эле чык. Мына чыгып, бир жолу бросок кылдым, анан бүттү. Мен башка мектепке барганда менин атандаш 5 болгон. Анан мен аларды жеңип, 1 орунду алдым. Нурсултан спорт менен кошо башка сабактарын да жакшы окуп келет. 2 жылдын ичинде көп жетишкендиктерге жетип, анын жетишкендиктери жакындарын жана өзүн шыктандырат. Могул школдо болгон, Могулдагы бул академия дзюдодон бүт бары 1 орун. Жалаң 1 орун. Менде бүт бары жалаң 1 орун. Менде 2, 3 орун алганга жакпайт. Мен эч качан 3 орунду албайм 2 менен. Мен келечекте врач болгум келет. Анан мен спорт менен машыгып, сабактарды калтырбайм. Бүт барын кылам. Заданияларды аткарам. Математикадан мен жакшымын. Дене тарбиядан дагы жакшымын. Дзюдо боюнча мугалими Алмагүл айымдын айтымында каарманыбыз өтө өжөр жана тырышчаак бала. 1-2 классынан бери менин колумда машыгып келатат. Аябай аракети, потенциалы күчтүү, дисциплинасы күчтүү. Айтканды ошо тренерге эң балдарга да айтып кетем. Аябай миң таланттуу, күчтүү болсоң деле дисциплинаң жок болсо, жыйынтык ала албайсың деп, ошонун баарын жана башка байкасам башка сабактарынан деле аябай жакшы алып бүт жагынан топ келишет экен да. Мындай карасам, албетте медальдарын алып келгенде бүт мектепке жарыялайбыз, баарыбыз сыймыктанабыз. Менде албетте ар бир жетишкендиги, мен өзүм мындай карасам, өзүм жеңген учурда азыр балдар жеңип атса, алардын жыйынтыктары мага
дагы да баалуу сезилет да. Албетте сыймыктанам, ата энелери деле сыймыктанышат. Негизи спортту мындай жөн эле момундай машыгуу оюн катары эмес, жашоого мындай бир ар бир эле кыргызстандык спортту аябай өздөштүрүлсө жакшы болмок дейм да. Бүт эле мектептерге мындай кружоктор болсо жакшы деп, анткени балдар аябай активдүү да азыр, ошо энергиясын туура эмес жака колдом салса, келечеги да ошого жараша болот. Көп учурда кээ бир ата энелер мындай интеллектуалдуу эле кружокторго берип атпайбы, бирок бүт эле ошол жакта болуп, могу ичиндеги буу болуп калат да. Ошо обязательно спортко берсе, ошол жактан чыгарып алып, тиги интеллектуалдуу кружокторго деле дагы да көңүлү көбүрөөк болот да. Көп учурда ошого спорт менен машыгыңыздар, айрыкча дзюдо. Келечекте чемпион болом. Албетте ошол жыйынтык, жакшы жыйынтык көрсөтүп аткан окуучулар менен мен сыймыктанам. Мен гана эмес, жалпы мектеп сыймыктанат, ата энелер сыймыктанат. Анткени сыймыкка татыктуу батырлар десем болот.